депутат Джугар Кенеша Кыргызской Республики Асылбек Шарипович Джимбеков, чтобы район нуждается в скорой помощи. Наша организация Human Appeal International сегодня мы подарим эту скорую помощь для больницы, которая Караколже, и мы сегодня тоже со спонсором из Австралии. Этот спонсор, директор Human Appeal Австралия, тоже приехал с нами сегодня, чтобы некоторые проекты тоже будут реализовать здесь. Это будет школа, будет мечеть, будет еще ФАБ. Поэтому сегодня наши спонсоры и рады, что они находятся здесь и помогают. Еще один вопрос. Вот, я знаю, вы много социальных объектов строили. Вот, именно сколько вот, количество вот, социальных объектов? Нет, сначала по району, по нашему. По району сколько? Раз, два, три, 4, 7, 8, 9. Ну, хорошо. Около 15, да, по-моему? Где-то 10-12 так. 10-12. А по Кыргызстану? По Кыргызстану очень много. Много, да? Да. 50 выйдет? Где-то больше. Больше, да? Да. Понятно. Ну, спасибо вам. Не за что. Не за что. السلام عليكم. حياكم الله. الله أكبر. Emeslerge gelgenimiz bağımda sanılar gerek. Bugün жақсы қуанышты оқиғамен келдік. Мына алдымызда тұрған біздің меймандар, алыстан келіп, атай şu Қарақолжаның елі, Қарақолжаның жұрты деп, ұлықбайын чүгіліп, бір жардам берейін деген ниетте атайын келіп отырады. Бұл бір жаңылық, екіншісі азыр шыққаннан кейін бұл жерде Улайталада бір жақсы керек жерге бір мектеп салабыз деген ниеті бар. Аны баштайбыз. Айтор бүгінгі күнде абдан чоң жаңылық қуаныш ұшып алып тұрады. Ошон үчүн меймандарға ыраазычылык билдирип, рахмат айтып, ошондой эле биздин меймандарга ошо биздин өзүбүздүн эң жакын сыйлуу адамыбыз Асылбек Шарипович келип отурат. Анда биз меймандарга сөздү берип, анан кийин ишти уласак. الحمد لله رب العالمين. احنا سعداء اليوم موجودين مع اخوه واخوات لنا في كرغيزستان. Мы очень рады сегодня, что с вами среди братья и сестер. الحمد لله يعني احنا مع الاخوه في كرغيزستان من عام 97. Мы давно работаем в Кыргызстане и много работы у нас в Кыргызстане. الحمد لله. الجاليه المسلمه في استراليا جاليه طيبه ومعطاءه. И наш народ Австралии очень много, которые добро сделают и хотят сделать добро. الحمد لله احنا موجودين اليوم في زيارة للأخ الكريم أصيل بي في منطقته. نقدم هدية هذه السيارة لهذا المركز الطبي. Месяц назад в Атыште была встреча с депутатом Джугар Кенеша Кыргызской Республики Асылбек Шарипович Джимбеков. И мы обещали, чтобы подарить скорую помощь. И сегодня мы приехали и подарить эту скорую помощь. إن شاء الله تعالى سنضع حجر الأساس لبناء مدرسة ومسجد بإذنه تعالى لخدمة الطلاب في هذه المنطقة. И еще будем сегодня заложить капсулу, где школа будет строиться, и еще мечеть. أسأل الله الخير كل الخير للشعب الكرغيزي المسلم. Я желаю кыргызскому народу добро и крепкого здоровья. وإحنا معاكم دائما على طريق الخير. И мы с вами постоянно на пути добро. Это наш директор Human Appeal Австралия. Он раньше учился в Советском Союзе, давно закончил. В 1986 году он закончил. И он очень много добро сделает. И сегодня приехал тоже не просто пустыми руками.
Это человек разных стран мира ездил за в течение этих 2 месяцев, даже 2 месяца его не было дома. Потому что 4 месяца и разных стран тоже оказал помощь там. Албания, Косово, Македония. Все эти страны ездили, чтобы оказать помощь. Anan переводи. Anan bu kişi özü Oğuzcan'ı bilet. 86 yılı İnstitut Svyazi Moskva'da bitken bu kişi. Bırak hemen özünün turmuşun, özünün geleceğin, şu elge jardan berүү, kayrımdılık işlerge arnagan kişi de. Az Avustralya'da yaşaydı özü. Human Apple International'da bunu bizde Kırgızistan'da Ali direktör, Ali dostumuz. Sizlerge infeksiyonlu hemen adliyene remote grup veren esingirde var mı? O şunda daha bir skor yapkırgen biz. Esingirde var. Bir skor yapkırgen, bir hemen yapkırgen. Hazır daha Kuday buyursa terapiyanlarda onda peremde tavatat, terapiyanlarda içe. Allah buyursa. Anan bu kişi hem Kırgızistan boyunca çok işlep, göğü işleri kılıp cürette jardan berip. Ben hem Karaoğlan'da aytıp koyun, bir ayım jetpek, 3 Mamur'da. 3 Mamur'da, buna çoğu ben barıp geldim. Anda daha başka sponsorumla süreçtiriyorlar. Bir ile Gönlük Ayılı'nı aytıp vereyim sizlere. Gönlük Ayılı'na mektep, bunlar başladı hazır. Meçitin remontun medrese, anam taza susun. Bir ayılda. Buna şunda. Namazı aytıp da. Ondan keyin bizde bu yerde Marks'ta образовать центр yapıyor. Sadik menen ana meçit remont kılatat. Расширение современный. Детсадты Marks'ta kurup bular. Ondan 4 FAP'da 4 FAP'lı Karaoğlan'da kurup bular. Şular. Ondan bugün buna Avustralya'dan gelgen benim dostum Allah buyurup oşanda süreçtirdiler. Köp nersem ne gerektir? Buna Kamançı'nı bilesiniz mi? Can Ayıl. Mektebi eski ayavay. Ben özüm barıp görüp geldim bana. Bir mahkeme olsun şimdi. Var. O şehirde mektep kurup veririz degemiz. Anam bu kişilerge aytsak bana hazır mektep yapıp geldi. 500 kvadrat sonun mektep. Anan canına o Can Ayıl'dan meçit yapıp geldi. Şunun için özümün atıma senin atıma da şu çoğun rahatsız gruplarına ruhsat etmezler. Ha güzel. It is yours. Übülölük büt kıyıslardan atınan kança milsana hizmetkar olsa şonun atına biz çok rahmet aytağız. Erenman bildegen, endi bul degen buga çeyin Karagıljaga birinci yol gelişi. Buga çında gelgende uğurlar az bolsun, biroq el üçün hizmet kılsın. Jönle turarsın ha. Ya Allah. Ya Bismillah. Allah razı olsun. Ya Allah. Şu Karagıljaga gelip bir ay oldu işlegenime. Biz sizlerge bir жақшы кабар менен келейин деп аттым эле мына бүгүн Кудайдын куттуу күнүндө жақшы кабар менен келип, меймандар менен чогуу келип, жакшынакай бир жөрөлгөгө катышып отурам. Ошон үчүн мен тааныштырып кетейин. Бул билесиздер эми Али мырза бул Бишкектен келди. Ал эми бул тууганыбыз Австралиядан мына бул фонд Human APL деген чоң эл аралык уюм соопчулук кылган, колдоо кылга көрсөткөн эл журтка.
ошол кишинин башчысы өзү келип ушул жерге келип бир жакшынакай жөрөлгөнүн баштайын деп келди. Асылбек Шариповичтин демилгеси, колдоосу жардам экенин билесиздер. Анда ушу жакшылыкта бир алдында меймандарга 2 ооздон сөз берели. Анан кийин оомин кылып жакшылыгын тилеп ушул жерде мыкты балдар чыксын, акылдуу балдар өссүн, чоңойсун деп андан кийин ниет кылып кайталат туугандар. الأخوة والأخوات الكرغيز أحبابنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. Уважаемые братья и сестры, Кыргызстане, السلام عليكم. إحنا نحبكم في الله. Мы любим вас ради Аллаха. الحمد لله. كنت في إسطنبول من أسبوع واتصل في مدير مكتبنا في ملبن Human Appeal Director in Melbourne اتصل في. Он говорит, он был в Стамбуле и звонили ему из Австралии. وقال هناك محسن كريم يريد أن يبني مسجد ومدرسة. И сказал ему один друг там хотел строить мечеть и школу. إحنا عندنا 27 دولة نعمل فيها. Мы работаем в 27 стран мира. قلت إن شاء الله نعملها للأخوة في كرغيزيا. И он сказал, дай Аллах, я буду сделать это в Кыргызстане. مع أنه عندنا خيار أنا 26 دولة أخرى. Несмотря на 26 стран еще, но он решил, чтобы сделать здесь в في Кыргызстане. هذا المكان لأنه إحنا بنحبكم حقيقة يعني. Потому что мы любим вас, и поэтому мы решили, чтобы сделать это будет проект. العلم جزء أساسي في ديننا كمسلمين. Образование это самое важное в нашей религии. أول آية نزلت في القرآن الكريم على رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ. Первая аят в Коране это اقرأ. اقرأ читай. باسم ربك الذي خلق. فلذلك يا أخواني يعني العلم مهم جدا ومن العلم البلدان تتطور وبترتقي. И на основании образования и знания развиваются страны. لذلك احنا مهتمين في خدمة إخواننا في تطوير الجانب التعليمي. Поэтому мы очень интересуем, чтобы было в Кыргызстане тоже хорошее образование, хорошее знание у وإن людей. شاء الله مع المدرسة بيكون أيضا مسجد. И рядом тоже будет мечеть, рядом школа. وإحنا المسلمين المسجد له مكانة كمان عالية في حياتنا. И мечеть тоже является как образовательный. أسأل الله لكم الخير كل الخير. Я желаю вам всего хорошего. وأسأل الله لكرغيزستان أن يكون في بلد آمن مطمئن مزدهر في رخاء. Дай Аллах, чтобы постоянно в Кыргызстане будет развитие, мир, стабильность и процветание. Салам алейкум. Мы очень рады, конечно. Я не первый раз здесь. Я уже дружу 10 лет с Асылбеком Шариповичем. Мы работаем вместе, не только здесь тоже, но в других местах тоже. И мы, как говорит, друзья и братья, давным-давно. И поэтому любое обращение к нам, от него этот отказа никогда не было. Спасибо Поэтому большое. мы постоянно рады, чтобы сотрудничать с ним, помогать и работать здесь, чтобы район тоже, Каракурчинский район, чтобы развитие побольше стало, чтобы дети облегчило их жизнь, наши проекты, как строительство школы, или тоже старики и так далее, когда строим ФАБ или ГСВ, чтобы они могли тоже, для них это было легко. Поэтому мы очень благодарны Асылбеку Шариповичу. Біріншіден ушу Нұрал аканы құттап қойдық бардыңыз, а? Пирим ака мына жақсы деп кетті аябай, ашығын айтыш керек та. Пирим ака менен аябай көп жұмыстарды жасадық. Алла бұдан бастап бұға шейін. Эми буйрук насип дейт, бирөөгө байлап бербейт билесиңер да. Мына мамлекеттен Нурал акабыз келип атат. Бул дагы өзүнүн акабыз. Ачыгын айтайын, Асылбек Шарипович менен иштешкен көп жыл. Төкө тең турат, тең дегенде чогуш деген аталарыбыз тең туш болгон. Шекен аман билесиңер да бардыңыздар. Ушул кийин кишинин баласы өзү дагы аким болуп иштеген. Рукапарат өткөн жолу барын өткөн дегенде, айтып атам, айттым эле эми Пирмака менен иш кылгандай чогуу дагы адан кем иш кылабыз десем, жок адан дагы көбүрөөк кылайлык деп атат. Ошо куттуктайбыз сизди. Ийгилик каалайбыз. 27 мамлекетте булар иштейт. Apple International деп коет буларчы. 27 мамлекетте. Мына бул киши менен мен майда сүйлөшкөм. Ошондо сүйлөшкөндө мына алып келип берем деди. Ошонун баарын алып келди Кыргызстанга.
Ошонун ичинде азыр скорый помощь жаңы реанимобиль ССМга тапшырдык азыр. Анан сиздердин мына мектеп менен неме мечит 4 ай. Ошо 4 айдан бери үйүнө бара элек. Ошо мамлекеттерди кыдырып жүрөт бул. Австралияда жашайт өзүчү. Москвада бүткөн 86-жылы. Орусчаны билет жакшы дегенде. С отличием бүткөн. Красный диплом менен. Ошо эмне үчүн? Үчүндө Алланын жолунда на пути Аллаха, я говорю. Бул кишинин жолу ошондой тандап алган да. Алланын жолунда, диндин жолунда, Курандын жолунда дегенде, ошо Алла Тааланын астында барганда эртең ошо жүзү жарык болуп турайын деген ниети бар бул кишинин. Бул кишинин жанында намазы бар, Куран бар дегенде, анан Алла Таала жанында жүрөт. Ошон үчүн баягы үйүнө барбай сооп алып жүрөт да. Ошон бүгүн дагы айтат элем, чоң сооп алып атат бул киши. Ушундай бул жерде мектеп чын эле керек. Үчүн дегенде заманбап болуш үчүн биринчи балдар тарбиялашыбыз керек да. Балдарды тарбиялаш үчүн заманбап мектепте заманбап шарт окуш керек. Кандай дейсиңер? Анан заманбап шарт болбосо, аяктан да биз анда заманбап жашай алабыз. Артта калып калабыз. Урматтуу туугандар, сиздердин атыңыздардан эми келген конокторго кичине ыраазычылык айтуу менен бир кыскача айтып коеюн деп атам. Мына билип атасыздар, биздин райондо деле чыган уулдарыбыз, кыздарыбыз көп эле депутаттар болгон. Мен эми Асылбек Шариповичти айткым келет. Мен иштегенден бери биздин айыл өкмөтүнө ушул кишиден башка бир да депутат жардам берген эмес туугандар. Эми кичине санап коелу. Жылкоолдогу мектеп, Шаркыратмадагы мектеп, ана мына жакында эле курулуп аткан азыркы айткан бала бакча, мына Каманчыда дагы бир ФАП башталып атат, кирпичтери түштү. Андан кийин мына суу эмесинде сиздерге мына Каманчыда жүргөндө 2 километр турбасын алып берди. Наркы жогору жагына 7 километр турба алып берди. Сай менен Ылайтыланын суусун реабилитация кылганда тоже ушул Жусупбек Шариповичтин жардамы болгонунда дагы ошол киши алып келип жасап берди да туугандар. Эми сиздердин атыңыздарда мына чоң тар насостук станциясы Союз тараганда бер туруп калды эле, азыр катуу иш болуп атат. Асылбек Шарипович, Кудай буйруса үмүт кылып атабыз, мына жазда чыгып калат дегендей да. Анан жакында эле билип атасыздар, МЧСтен чоң трактор келип, Союздан бери жасалып элек жолдорубузду түздөп кетти туугандар. Ушул кишинин жардамы менен болду. Сиздердин алдыңыздарда айтып коюшка мен милдеттүүмүн. Мындан ары дагы иштериңизде ийгиликтер болсун, бала чака менен тынч болуңуздар. Али мырза, сиздерге чоң рахмат. Жалпы элдин атынан ушундай элге жардам берип жүрө беришиңиздерди чын жүрөктөн каалайбыз. Иштериңизде ийгиликтер болсун, жакшылыктар болсун. Эми кыргызда кичине салты бар экен, ошондой кылып кичине болсо да калпак кийгизип койгонго уруксат этиңиздер. Чоң рахмат. Баракаллаху фик, я ахи. Али мырза, открытиясында другой будет. Иншаллах. Мен уже 3-чү жол келип атам. Эми Ылайтылан биринчи келип атат. Рахмат. Эми туугандар мындай кылалы. Айта берсе сөз көп. Эң башкысы мына жакшылыктын белгиси, ынтымактын белгиси ушинтип жерибизде жакшынакай ниеттеги иштер болуп атат. Азыр эле диякты мечитти көрүп, ушул жерге ФАП да куруп берейин деп айтып кетти. Мына бир мисалы ФАП менен мен да өзүм ойлоп атам. Мен да жолум ачык адам окшоймун. Бир келгенде ушундай 3 объект болот. Мен мында рахмат дейли, ыраазылык билдирели. Кудай буйруса баарыбыздын ниетибиз, тилегибиз ушу элде ынтымак болсо, жакшылык болсо, өнүксөк, өссөк деген ниет. Башка максат жок, билесиздер. Мына Асылбек Шарипович жакшы айтып берди. Мен мына бир ай бир күн болду иштеп атканыма. Бардык жерде алып калып атат. Алла разы болсун. Асылбек Шариповичтин демилгесине, аракетине, ана мына досторубуз бар экен. Буларга өзгөчө рахмат. Келип ушинтип жардам берип атат. Австриядан келип турган тоонун башындагы элдин муктаждыгы буларга эмне зарыл дейм да. Бул дагы ошол баягы тил тапкан адамдардын эмгеги, соопчулуктун бир жакшынакай белгиси. Кудай буйруса ушул мектебибиз ак жолтой болуп, балдарыбыз жакшы окуп, мыкты жигиттер болсун, кыздарыбыз акылдуу, ыймандуу балдар болсун деген ниет кылып, андан кийин бүтүрөлү бүгүнкү биздин жол. Кудай кааласа мен жакын арада келем. Жолуган барыңарга мына төмөнкү зона мен жолуп келдим. Буйруса ушак калды. Буйруса эртең
дагы өзгөрүшөбүз туугандар. Анан кандай иште чогуу чаран акылдашабыз. Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatlı tуугандар, ушул бөлөк мамлекетинден бери мында Жамил Башар баш болуп, али келип атат. Эми алинин атын мурунтан уктумун телевизордон көрүп. Ушунча Кыргызстанга келип, ошо алыс жерден келип жардам берип, муктаждыктарды жок кылып атат үчүн 1000 мертебе рахмат сурайбыз. Алла разы болсун укалар. Ошого себепкер Азизбек сенсин. Ушу себепкер болуп ушу биздин келечектеги балдар ушудан жакшы билим алса, жакшы тарбияланып чыкса, сенин наберең, элдин набери, эл журттун набери, ушу Кыргызстандын набери болот. Дайым ден соолукта баргыла ушу келип чогулушка катышкандар, баарыңар бала чаңар менен ойнап кылып, ушу жерде небере, чебере кыбыраларыбыз окусун. Саламатта болсун. Рахмат кылам. Кудайым Аллахтан ушу Жамал досубузга, Али досубузга Кудайым Аллахтан чын ден соолук берсин. Уулдары менен, кыздары менен, үйлөсү менен, жакындары менен аманчылыкта, эсенчиликте болсун. Алла буйруп, сиздер менен, эл менен, мамлекетибиз менен тынччылыкта, аманчылыкта, эсенчиликте ушу экөө бүткөндө жолукканга буйрсун. Алла бар. Рахмат чоң, жакшылыктар. Бул азыркы Кайдубалына капсула салынып аткан Кырдаалдын Назаров атындагы толук эмес орто мектеби Булайтала айыл аймагына караштуу Сарыташ айылындагы мурдагы эски уйкананын ордундагы мектеп, типовой эмес мектеп болчу. Азыркы мезгилде бул жерде 75 окуучу окуйт. Бул жерде дагы жаңы мектептин имараты бүтүп калса, Кудай кааласа окуучулардын саны 125ке чейин жетет. Ушул алыстан барып келгендерге мектеп жакын болот. Келечеги бар айыл. Ушул көчкүдөн келген Сарыташ, Сарыбулак айыл өкмөтүнүн көчкүдөн келген тургундардын эсебинен айыл статусуна ээ болгон Сарыташ айылы. Бул жака, бул айылга Каманчы айылынын, Булайтала айылынын Каманчы участкасынын этек жагындагы 60 кожолуктагы ушул балдар ушул мектептен келип билим алышат. Мен ушул мектептин директору болом. Атым Мурат, фамилиям Осмонова. Ушул мектепке биз мектеп жамааты Асылбек Шариповичка урматтуу жана урматтуу Али Мырзага мектеп жамааты өзүнүн ыраазычылыгын билдирет. Ушул мектептеги окуган окуучулардын атынан, мектеп жамаатынын атынан ушул Асылбек Шарипович баштаган мырзаларга өзүбүздүн терең ыраазычылыгыбызды билдиргим келип кетет. Ушул бизге салынып аткан мектеп ак жолтой мектеп болсун. Ушул жерден жакшы таалим тарбия алышып, жогорку билимдүү Кыргыздын патриот уулдары тарбияланып чыксын демекчимин.